Адистер күзүндө коронавирустун экинчи агымын божомолдоп жатканы менен анын кандай өтөрү белгисиз. Кандай болсо да өкмөт биринчи кезекте медициналык коргонуу каражаттарын, дары-дармектерди жетиштүү камсыздай тургандыгын билдирди. Күзгө карата 12 ооруканада даярдалат. Анын 3-ү жаңы курулуп, калган 9-у пайдаланылбай турган мурдагы медицина мекемелеринин имараттары болгондуктан оңдоодон өтүп, жугуштуу илдеттер ооруканасына ыңгайлаштырылат. Экинчи толкунга каршы күрөштү жүргүзүү үчүн даярдыктарды көрөбүз, дезинфекциялоо иштери, жабдыктарын да күчтөндүрүү, ошол сыяктуу башка, ошол тиешелүү кадрлар менен толуктуу маселелердин бардыгын мен ойлойм, ошол иш-чаранын ичинде биз толук кандуу чечип алабыз деп. 7 айда өлкөгө 14 миллиардтан ашык сомго дары-дармектер алынып келинди. Республика боюнча бардык аймактарга милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан реанимациялык бөлүмдөр сатылып алынды. Дарылардан сырткары дем алдыруучу аппараттар жана томографиялык жабдыктарды алууга бюджеттен эл аралык уюмдардан каражат бөлүндү. Мына жакында эле Бишкектеги мен өзүм барып көрүп келдим. Ал жерде фундамент иштери бүтүп, бүгүнкү күндө ошол стенасынын курулуш иштерин баштоого шарт түзүлдү. Андан сырткары башка жерлерде дагы ремонт иштери болчу жерлерде, курулуш иштери болчу жерлерде бардыгында ошондой эле иштер жүргүзүп жатат. Бардыгы болуп, өзүңүздөр билгендей 1264 болчу, азыр дагы кошулуп көбөйдү. Бул ошол 1300ден ашык бүгүнкү күндө койко местага атайын ылайыкташтырылган, бүгүнкү күндөгү талапка жооп бере тургандай ушундай ооруканалар ачылат. 16 сентябрга чейин 13 тез жардам унаасы алынып келинет. Андан сырткары коопсуз шаар долбоорунун алкагында айыппулдардан чогулган 145 миллион сомго да тез жардам унаалары алынат. ВЛ аппараттары боюнча сентябрь айында 43 проекттин алкагында келет. 10 стационардык 60 мобилдик аппарат Кытай Республикасынын гуманитардык жардамы катары август айында келүүсүн күтүп жатабыз. Дастан же Оштогу унаа курулуштан сатып алынуучу ВЛ аппараттар боюнча дагы иш-чаралар жүргүзүп жатат. Коронавирус менен ооруп чыккан 130 медицина кызматкери ысык көлдө эс алып келип, учурда дагы 170 дарыгер эс алууда. Жай аяктаганга чейин дагы бир нече дарыгерлердин тобу жөнөтүлөт. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.